родственные браки, к сожалению, в последнее время часто встречаются. Женщины со здоровьем вообще не смотрят. Из-за этого трудности создаются в родах. 160-га 110 болуп көтөрүлгөн үчүн келдим. В Кыргызстане снижается материнская и младенческая смертность. Минздраве утверждает, качество медицинской помощи улучшено, но остаются другие проблемы. Отношение будущих родителей к своему здоровью. Планирование беременности оставляет желать лучшего. Какова ситуация с ведением беременности в регионах? Редакция решила это выяснить и отправилась в Ошскую область. Бул Ош облустар аралык ооруканасынын төрөтүйү. Оорукана бейтаптарга толгон. Дарыгерлер тынымсыз иш үстүндө. Бул жерге бардык аймактардан аялдар келишет. Алардын 80%дан ашыгы оор абалда. Кээ бирлери өлүм өмүрдүн ортосунда болот. Высокое давление менен келдим. Келип ушу жерде 18 келдим, 22 операция болдум. Баламдын ден соолугу, өзүмдүн ден соолугум деле нормально. 160-га 110 болуп көтөрүлгөн үчүн келдим. Муж эмедендир боюнда ошодо. Балам 36 неделя төрүлдү. Жакшы, Кудайга шүгүр. Мен күйөөм ошо ноябрда Москвадан келди. Келгенде боюнда болуп калды. Может, келгенде эми болуп калат деп деле ойлогом. Келди. Негизги көйгөй кош бойлуулуктун пландаштырылбаганында. Болочок энелер каттоого шалаакылык менен мамиле кылышат. Албетте бул оорунун өрчүшүнө, кээде өлүмгө да алып келет. Зачастую, как у нас получается, выдают замуж, а сразу же ждут тех самых долгожданных двухполосок. Женщина беременеет, у нее токсикоз, проходит время, и потом уже, когда уже поздно, когда уже произошла закладка всех органов в ребеночка, только тогда уже примерно на 3-м месяце или к концу 3-го месяца уже обращаются к врачам, чтобы встать на учет. А иногда бывает, что и вообще не встают. Это в основном к нам так приходят мигранты. То есть говорит, я там обследовалась у врача, и у меня есть анализы, но я не вставал на учет. Мы должны понять, что роль, важность прегравидарной подготовки в том, что, возможно, например, у этой женщины есть, скажем, проблемы с почками, или у нее есть патология щитовидной железы, гипотиреоз, она об этом не знает. Например, гипотиреоз, она особо не проявляется, то есть такие вот смытые такие симптомы. И она уже забеременела, а с гипотиреозом в основном приходит это могут быть или невынашивание, или же рождаются дети умственно отсталые. Облустун эң көйгөйлүү райондору Ноокат жана Араман. Бул жерде кээде дарыгерлердин колунан келбеген нерсе талап кылынат. Значит, у нас бывают такие проблемы. Во-первых, поздний учет. Они поздно обращаются к вам, беременные женщины. Во-вторых, если они обращаются, то внутриутробными инфекциями. При обследовании мы обнаруживаем патологии, то есть пороки развития детей, плода. У нас бывают такие проблемы. При беременности мы не можем их лечить. При таких ситуациях и мы не можем роды разрешить, то есть остановить дальнейшее развитие ребенка тоже мы не можем. Вот такие трудности у нас часто бывают. Ооба бизде эң негизги эле проблемаларыбыздын бири, бул көйгөйлөрүбүздүн бири поздний учеттор. Бизде өзү протокол боюнча 12 жумага чейин учетко алыныш керек, кош бойлуу аялдарча. Аларда биздин ички миграциябыз боюнча анан башка мамлекеттерден келгенине байланыштуу. И дагы бизде эң чоң көйгөйлөрдүн бири бул аялдардын түшүнбөстүгүнөн бизге поздний учеттор келип туруп атат 12 жумадан кийин, мисалы 13-14 жумалардачы. Биз биринчи 12 жумага чейинки учетко алганыбыздын себеби, каттоого алганыбыздын себеби биз биринчи скринингден өткөрүшүбүз керек да. Бирок каттоого туруп коюу эле жетиштүү эмес, дарыгерлердин да сунушун аткаруу керек делет. Тилекке каршы кээ бир кош бойлуу айымдар ал сунуштарды эске алышпайт. Мы назначаем фолиевую кислоту. При подготовке женщины должны 3 месяца до беременности начать планировать себя, что готовить себя на беременность. Они должны начинать при это время
пить фолиевую кислоту, чтобы готовить. А есть моменты некоторые, которые после беременности тоже они не принимают такие препараты. Еще у нас часто встречаются женщины с анемией. Мы назначаем, даем препараты, но они при таких ситуациях тоже не принимают препараты. И на основании, это тоже один из факторов пороки развития детей. Аймакта туаса оорулардын арасында жүрөк кемтиги көптүк кылат. Өлүмгө алып келген учурлар да болот. Кээ бир мүшүлүшүктөрдү чет өлкөдө да операция кылууга кыйын. Ал эми 1 жашка чейинки балдар операцияга жетпей калышат. Төрөт учурундагы аял да дарыгерлердин буйругуна баш ийбей, ден соолугуна коркунуч келтирет. Миграция дагы маселени оорлоштурууда. Да, у нас это часто встречается из-за того, что миграция у нас хорошо развита. Из России приезжает без учета, без каких-либо лабораторных обследований. Сроки, бывают сроки в доношенном сроке и в маленьком сроке. Экстрагенитальные заболевания не обследуются, они, дополнительный анализ не удается. Из-за этого трудности создаются в родах. Көбүнчө заара бөлүп чыгаруу, жүрөк кан тамыр системасынын оорулары, кант диабети оорулары пайда болууда. Албетте бул учурдагы кош бойлуу айымдардын өмүрүнө коркунуч жаратат. Бул жердеги оор абалдагы айымдарды Ош облустар аралык ооруканасынын төрөтүүнө жөнөтүлөт. Сейчас по идее по Ужской области увеличилась пороки развития. Порог развития сейчас в первую очередь у нас стоит порог развития ЦЦ. Потому что сейчас не пациенты, вообще женщины со здоровьем вообще не смотрятся. Они поздно обращаются к этому к врачу. Генетиктерде туаса кемтиктер тууралуу коңгуроо кагышууда. Ош облусунда алардын саны көбөйүүдө. Өнүгүү аномалияларынын дагы бир негизги себеби бул туугандар арасындагы неке. Родственные браки, к сожалению, в последнее время часто встречаются. Один из примеров, именно у нас родился ребенок с диагнозом гермафродита и множественные пороки развития. Мы им во время планирования семьи, во время планирования беременности очень много, несколько раз объясняли, что исход будет неблагополучным. Но они, к сожалению, поздно осознали, но теперь уже. Туугандык никеден төрөлгөн бала Ноокат аймактык ооруканасында жарыкка келген. Азыр ал балага 5 ай болуп калды. Балада 2 жыныстык органдан тышкары туаса көзүнүн көрбөсү жана манжалары биригип калган. Сейчас родственных браков очень много. Вот сейчас прям сидит вот женщина, которая более называется, более материнская линия, да, материнская линия, они родственные браки, вот, например, они поженили, 2 ребенка у них инвалид, 3 сейчас она беременна, не хочет прерывать. Баарына биринчи кезекте ата-эне жоопту. Дени сак баланы көтөрүп, төрөш үчүн кош бойлуулукка аң сезимдүү мамиле кылуу керек. Здоровую семью нужно, за это нужно стараться, заранее нужно готовиться и потом только планировать. Мы, медицинские работники, готовы во всем помочь, если только приходят. Но мы не можем ходить по домам, каждому стучаться в дверь и говорить: идемте, мы вас осмотрим, вы же планируете беременность. К этому нужно подходить очень осознанно.